Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге Машина КЖ каналына кош келиңиздер. Жалпыңыздарга салам алейкум. Ош шаарында Жапалак унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Бүгүн 30 июнь 2024 жыл. Апта күнгө жекшемби. Мал литражкаларды күтүп атсаңыздар, мына кезек келди. Видеонун акырында дайыл лошадилер да кошо тарта кетем. Ушул кызарган кетиштен баштайлы. 2004 1460 000 сом. Коробка автомат. Опциялары. 4 айнектен электро көтөрүштү, электро күзгүлөр. Отургучтарында жылытуу бар, алдыңкыда кондиционер бар, комплектация жакшы. Спойлер. Жанында. Гэтстер да өзү мындай өзүн ордун таап алышкан окшойт. Катар катарынан тизилип алыптыр, жакшы. Ушундай иретмен болсо жакшы. Гэтси канча деп атасың? Баасы 500. 500 000 сом бул гэтс. Отуруштардын жылытуусу бар, коробка автомат, микролифт бар, айдоочунун отуруушунда 2008 1.6. 556-00-08-09 номеринде рестайлинг. Туманниктери дагы бар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Ушундай куюлган диштерде. Джентра дейт го. 2009 1.2 Корея. Отуруштардын жылытуусу моо жерде экен, айдоочунуку ушундай болуп калабы экен. Персоналды окшойт, электро күзгүлөр, коробка автомат. Булда дагы микролифт бар. Джентра болуп калабы экен, а? Баасын канча деп атасыңар? 550 000 сом. Жүрөр эле. Бир аз гэтстерге көңүл бурсак. Себеби мындай оңой болуп атат да чындыгында. Катар катарынан турса, анан эми баасында катар катарынан жазып койгондо андан дагы жакшы болмок эле мейли. Болгону тартып көрсөтөбүз. Дагы бир кызыл гэтс 2005 1.4 коробка автомат 998-92-22-12 номеринде. Кондиционери жок. Гэтс канча болуп калды? 450 000 сом. Азыр мына сатуучулар өздөрү жок. Эми спарктарга акырындан өтө берели. Спарк ЛТ комплектация, камера бар, аркасынан сонарлар. Спарк канча болуп атат экен? 620 000. Планшет, монитор, кондиционер, кара кожа, 4 айнектен электро көтөрүштү, отуруштардын жылытуусу бар дейт, мультируль, күзгүлөрүндө повторитель поворота. Жаңы алып келинген 2016 кымылдаткычтын көлөмү 1 куб. Анда растаможка бир аз кымбатыраак болуп калдыбы? Ошо 2016-ларды эле алып келсе болот, растаможкасы кымбатыраак болуп калат. Түшүнүктүү. Мындай 600 канча? 20 000 кеми бар дейт. Болду. Так жүрбүрөлү. Эми жогорулай беребиз. Кайтара. Ал жазды сурап көрөйүн. Фонда джаз, коробка вариатор, твикс дискалары, жаба бамперлер. Эки миң сегиз, бир төрт, 720 000 сом. Сигнализация барбы? Автозапуск менен сигнализация бар. Максималдуу комплектацияда заводской кожаный руль, бир аймактуу климат. 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, жыйылуу баскычы менен кошо.
Чыканак тирегичи дагы заводской өзүнүкү. Мындай көрүнүшү жакшы жаз. Анан дагы бир жаз жаң алып келинген. Бул дагы растаможкасы кымбатыраак төлөнүп. Германияданбы? Ооба, Германиядан. Германиядан туманниктер 4 төңгөлөгү тең. Ушундай куюлган жиштерди жайкы протекторлор жакшы абалда. 2008 бе бул? 2008 ооба. 2005 деп жазылып турат го. Мындагы 2008 экен, мишка сөйтүп 2005. Булардан көрсөтүп турат. Бул 2005 бе? 2005. 2005 болду. 9000 доллар бул э. Растаможка болгон, оформление дагы. Кыргызстан номери да бар экен. Болду. 4 айнектер электропакет. Бунда комплектациясы жакшы. Ошол эле климатта. Микролифт бар. Жакшы. Коробка механика болуп атат ошо. Анан ушул эле жигитке тиешелүү дагы жаңы алып келинген Honda Jazz. Бул 2008 дейт. Коробка механика экен. Бул комплектациясы бир аз жөнөкөйүрөөк. Күзгүлөрүндө повторители бар. Баасы бирдей экен э. 9000 доллар. 2008. Пробеги канча болуп калган? 170 миң. 170 миң. Наркыны кача? 160 канча? 160 канча миң дейт. Анан үчүнчү жаздагы, бул да силерге тиешелүү, 10,5 миң доллар. 2008, 1,4. Телефон номерин айтып коеюн Озеки ушул жигиттин. 559-59-59-44. Лепестоктор бар. Ушундай көрүнүштө. Болду. Так. Кете берели. Бул жерде морнингтер турат. Kia Morning. Кимден экен силерденби? Так, эс турат дейт. Азыр сурап көрөбүз. 2019. Ачкычсыз кирүү баскычы бар. Монитор, планшет, круиз контроль, рулю кожа. Айдоочуда персонал чыканак тирегичи бар. Анан отуруштарында эки позицияда жылытуу, рулун жылытуусу бар. Старт, стоп, кондиционер, антизанос. Баасы канча болду? 8,5 миң доллар. Пробег канча болуп калган? 41 миң. Бул да сизденби? Бул канча болуп атат экен? 8,5 миң. 19 миң. Ушундай эле морнинг. Анан бул айтмакчы 16 дюймдук шиналарда. Бул 14-тук болуш керек. 19-нчу жылы чыгарылган. Бул дагы жаңы алып келинген. 4 күн болду номер кадалганга дейт. Так, корейский видеорегистратору бар. Комплектациясы бир аз жөнөкөйүрөөк бул дагы. Бирок ошентсе да мынакей ылдамдыкты чектөө, мультибаскычтары бар, алдыңкы отуруштарынын жылытуусу бар, отуруштары ошол эле кожа булгары. Анан чуркаганы 126 миң километрди көрсөтүп атат. Мына ушундай морнинг. Болду, болду. Басып жүрүп эле. Азыр эми Spark менен Morning ушул малолитражкалардан Кыргызстанда хит болуп атат көбүнчөсү. Дагы бир Morning, бул уже кичине көрүп атасыздар. Бир аз заводской тюнингделген. Мынакей LED оптикаларда, линзаларда туманниктери. Бул дагы 16 дюймдук шиналарда. 2018 мынакей ээси зерикпей сонун кылып жазып койгон. Эмне опциялары бар экен, паузага басып окуп алсаңыздар болот. Ачкычсыз кирүү бар, күзгүлөрүндө повторитель, поворота бар, круиз контроль. 800 миң сомбу?
Заводской монитор, Bluetooth навигациясы менен, алдыңкы отуруштардын жылуутуусу, рулун жылуутуусу бар, бир аймактуу климат, персоналдуу чыканак тирегич айдоочуда. Аркаңкы стоптору дагы жарымы LED жанат. Анан санарлар бар камера менен кошо. Болду. Жакшы. Мынаки Spark баолоо атат экен. Spark баолоо атабы? Жакшы. Канча деп атса сатарман? Биринчи. 700 деп 650 деп. 700 деп атат сатарман. Сиз 650 көтөрдүңүз. 650 берейин болду деп. Мен айттым 10 бердим. Дагы берим 15 бердим. Сиз 610 көтөрдүңүз, э? 15 берип туруз, э? Сатарман биринчи 700 деп аткан экен, 650 берсеңиз деп атат. Кийин, а? Жакшы. 10 000 түштү. Дагы 10 000 түштү, 640. Мына барган сайын соода кызып баратат. Ушундагы сатылып кетиши мүмкүн. Мынаки. Мына өзүңүз сөз кеп кылып калыңыз, ушул экен баалашып атат экен. Эми насип кылып калсын алып калыңыз, э? Көрсөтүп коеюн эми кандай Spark'ка бул акебиз кызыгып атат экен. Так, комплектация жакшы, жакшы эле. Рулун жылуутуусу бар, добуш менен башкаруу бар, старт-стоп, монитор, отуруштардын жылуутуусу, персоналдуу чыканак тирегичи, автостоп, айдоочунун жардамчысы деп коебуз, автофар, антизанос, ЛТ окшойт, э бу? ЛТ комплектация. Мына ушундай көрүнүштө. Жакшы. Так. Уланта берели. Джазлерден ми? Канча болуп атат? 650 000 сом. Коробка механика. Мындай жакшынакай чыканак тирегич чыгып тур. Бир аймактуу климат. Эки миң сегиз бир төрт. Жакшы. Лошадки да силерден окшойт, э? Баасы канча болду бунун? 400 000 сомго берип берем деп атат. 2005 1.6 коробка автомат. Бир. Айтпайдык. 650 000 сом. Жазда бир кайталап кетейин. Мынаки бир аймактуу климат, 4 айнек тең электро көтөрүштө, электро күзгүлөр. Ошол эле кожаный чыканак тирегичи бар. Арка тарабында көрсөтүп коелу. Ушундай көрүнүштө. Так, уланта беребиз. Мына Morning'тин баасын жазып коюпту ээси. Ушул ээсине лайк басып коюңуздар. 750 000 сом, 2018 1 куб коробка автомат бензин. Ачкысыз кирүү баскычы бар. Монитор Bluetooth навигациясы менен, отургучтардын жана рулун жылуутуусу бар, круиз контроль, добуш менен башкаруу, мультируль, бир аймактуу климат, камера, санарлар өз ордунда, 14 дюймдук дискалар. Ушундай экен. Malibu, суранып атат, бирок өзү темага туура келбейт, мейли суранган колду сарпай тартып коелу. 2018 1.6 коробка автомат, дизель экен, турбо дизель. Баасы канча болду? Баасын билбейсиңер. 11,5 миң доллар. Болду. Лошадкиге көңүл буралы. Лошадки канча деп атасыңар? 370 миң. Коробка механика. Так. 2008 1.4 997 80 80 81 номеринде ээси. Так, анан азыр малолитражкалар менен лошадкилер болуп атат да. Лошадкини сурайбыз. Джентрава. Канча болуп атат баасы? 580. 580 000 сом. 2015 1.5 Джентра билесиздер, Өзбекстандан чыгарылган бул. 556 05 02 03
номерин дээси. Так. Toyota Corolla дагы бизге кызык эле. Эси отурабы экен. А бул канча болуп атат? 600 000 сом. Планшет, монитор бар. Коробка механика. Алдыңкы отуруштардын жылуутуусу бар. 2004 1.6 коробка на механика. Ушундай көрүнүштө. Кайсыл? Джентран да тарткоолу. Дабир Джентра. Джентра эми мындай караганда жөнөкөй тилде айтканда лошадинин ошол рестайлинги. 2013 коробка механика 1.5 бензин газ жабдыгы да бар. 552-90-10-10 номеринде. Баасы канча болду бул? 580 000 сом. Электрогүзгүлөр жыйылуу баскычы менен кошо. Чыканак тирегичи бар. Багажнигинде мини спойлер. Дөңгөлөктөрү. Так, все сезонка экен э? 4-тө тең протекторлору жакшы абалда. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн адаттагыдан бир аз көбүрөөк кылып туруп видео тарттык. Сиздерге мага да өзүмө да кызыктуу болгон үчүн ушундай узун видео кылып тарттым. Сиздер да биздин мээнетти баалап, лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Сөзүңүздөр жок болсо, канчанчы лайк, канчанчы кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Каналыбызды сөзсүз ушинтип колдоп кубаттап туруңуздар.